Кыргызстанда конституциянын жок экендигин, Кыргызстанда мыйзамдардын жок экендигин далилдеп койдук биз сизге. Мандат маселеси, биздин мандат, Аллага шүгүр. Ушул мына ушул болуп аткан нерселердин баары ушул мандат үчүн болуп атат да, көрүп атасыңар. Ошол үчүн гана болуп атат, башка маселеси жок. Биз күрөшүп келгенбиз, биз соңку демибиз чыкканча күрөшө беребиз. Кудай кааласа, Кудай кааласа, баардыгы жакшылык болот. Баарыңарга рахмат. Куда буюрса? Жолугабыз дагы. Рахмат, рахмат. Кудай кааласа, дагы. Жакшы, жигиттер.